Жергиликтүү элди пайдаланганга аракет кылгыла, макулбу? Жергиликтүү элди пайдаланганга. Мына азыр Россиядан жана башка өлкөлөрдөн биздин мурдагы мигранттарыбыз кайтып келип атат. Мына ошолорго ишти бергиле, макулбу? Анан жанагы аз акча алат экен, анан жакшы иштейт экен деп туруп, баягы Бангладеш, Пакистандан келгендерди алып атасыңар. Андай кылбагыла, андай кылбагыла. Мейли, бир аз көбүрөөк төлөсөк дагы, мейли, бир аз акырыныраак иштесе дагы, өзүбүздүн адамдарды колдонгула, кыргызстандыктарды, Кыргызстандын ичинде ишсиз жүргөндөрдү тарткыла, макулбу? УУД, сиздерге жанагы тапшырма берилген, туурабы? Баардык чоң чоң стройка жүрүп аткан жерлерди барып текшергиле. Жарайт. Жөнөткүлө инспекторлорду, участковыйларды жөнөткүлө. Барып, мына прорабтар менен булардын списогун алып, канча рабочий бар, кимдер алар, каяктан келип иштеп атат, визасы барбы, жокпу, трудовой эмгек келишимдери барбы, жок, баарын текшергиле. Жарайт. Макулбу? Жарайт. Ошондо гана бизде порядок, баардык жерде тартип болуш керек да.